Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Ош шаарынын татынакай тургуну болгон Жаннат айымдын бүгүнкү өздүк майрамы, туулган күнү менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Эч убак болбой арманың кубанып күлгүн жайнагын, кучактап келген бакытты кут болсун өздүк майрамың. Өксүбөй жалаң шаттангын, сынбагын бүтпөй башталгын, келечек жолуң кең болуп, көбүн көр мындай жаштардын. Таалайдын тапкын булагын, жакшылык күндү улагын, кубанып жаша дагы да, кут болсун жаңы курагың. Ар дайым бар бол, аман бол, жолдошуң Нияз менен эки дүйнө бактылуу болгула, уул кыздарыңардын озурун көргүлө деп акеңиз Шайырбек, эжеңиз Гүлзат сизди чын илинен кубанычтуу куттукташат. Бүгүн сенин туулган күнүң, амандыкты тилейли, ден соолукта жүргүн, ачылсын ар дайым жаштык өмүр гүлүң, бактың сүйүң. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң, ата эне бир тууганга алтын башты ийгин, жашоонун кадырын узак жашап билгин.